Ассаламу алейкум, кадырман көрүшчүлөр. Кабарчы 24 каналынын катталуучулары. 17 январ 2020 жыл Алай районундагы Гүлчө шаарчасындабыз достор. Бүгүн сиздер менен чогуу Алай жергесинде мал жандыктарга, кой жандыктарга болгон бааларды сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Биздин экинчи каналга катталууну унутпаңыздар. Алам кабарлар, кабар каналыбызга катталыңыздар. Достор, биз экинчи каналыбызды ачтык. Описанияны басасыздар, ссылкага кириңиздер. Ушул биздин жаңы канал. Подписаться кнопкасын басыңыздар, коңгурочону басканды унутпаңыздар. Чоң рахмат сиздерге. Мына ушул токтону 6300 алып чыгыптыр. Мына ушул эчкини алып чыгыптыр, сурап көрөлү. Эчки канча болду? Сатылабы, канчада атасыңар? 7000 кеми бар деп турасыз ушуну. Мына койду дагы алыптыр. Кой канча болду? Алдыңызбы? Буну башка бирөө алган экен, багабыз билбейт экен. Соокту 7400 алып чыгыптыр. Мына ушул койду дагы жетелеп келеатат. Алдыңызбы? Канча болду? 66. 6600 болуптур. Ургач кочкор экен. Мына достор, биз базарга дагы кирип келдик. Азыр базар ичиндеги бааларын дагы бир аз көрөлү. Кой баалары кандай болуп жатат? Бир жакта турган 4 ишкен, ошону 12000 депчи айтып жатат. Жанындагысы козу экен, токту. Муну 10000 кеми бар деп турат. Эти бар экен, жакшы. Мына ушул ак караны токтулар экен, 7000 кеми бар деп айтып турат. Ушул козу кочкорду 7000 кеми бар деп турат агабыз. Ошол жигит алыптыр бул токтуну. 6,5 алыптыр. Мына ошол жалгыз козуну 3000 берип берем деп жатат. Ургач козу экен. Мына ушул токтуларды 7000 деп айтып жатат. Мына үчүнчү турганды, мына ушуну 8000 дейт. Мына чекеде турган бир аз арыгыраак экен, муну 5000 берип алгыла деп айтып жатат. Мына кочкорлорду азыр баа кылып атышат бул агаларыбыз. Кайсыны канча кылып атат азыр көрөбүз. Кайсыны берип атасыз? Мына экөөнү. Канча бердиңиз? 22000. Экөөнү бериңиз. Экөөнү 22500 берип койуптур. Козу эки тиш болуп калган кочкорлор экен. Азыр агабыз көтөрүп дагы көрүп атат салмактарын. Мына чоң койдун жанындагыларды, козуларды алып, ушуларды 6500 деп айтып жатат. Сатуучулар, алуучулар 6000 сурап атат, бербей жатат азыр. Мына ушул эки тиш, төрт тиш койлорду 8500 кеми бар деп айтылыш баалары болуп турат. Ортодогусу бир аз кичинерээк экен, аны 8000 кеми бар деп айтты сатуучу. Мына жерде дагы токтулар бар экен. Токтуларды канча деп жатат абалыбыздан сурап көрөбүз. Зарыйып калган эле сатпаса сатпайт жаштарыбыз. Козу токтулар канча болуп атат? Айсел, мына чоңураактары. Мына бул 8,5 кеми бар, 8000 берем. Нарк кичинесичи? Оо, четкини 6000 берем. Анан 64 азыр бирөө соода кылып кетти эле, азыр келем деде жокпу? Келбедиби? Жокпу. Анан мына экөө 7000 коюп берем. Пычмалдар. Пычмалбы алары? Пычмал экен. Пычмал экен, мына чекедеги ургач экен. Муну 8000 кеми бар деп турат, беркилерди 7000 кеми бар деп турат. Мына чекедеги кичинекейди 6000 бир аз кемитип берем деп турат. Мына чекедеги кыраны 6400 баа кылып кеткен экен, бирок келбептир алуучу. Эчки бааларынан дагы көрүп коелу. Алдыңызбы? Канча болду? 4,5. Боз окшойт. Боз экен. 4,5000 болду дейт боз эчкини. Мына ушундай улактарды 3,5000 кеми бар деп турат. Бунусун
5000. Түгіт бағытында кем онысы. Мына жерде улағы менен бұны 5000-ге берем деп айтып жатады. Мына ушул чекеде боздоп азыр алышты ушуну 4600-ге. Жас чевиштер экен. Ошо чоңдорун канча татасыз? 5 камбарда мазмас. Булар 5 шартынан. Ошолор жат турганды 5000 деп ататпы? Ошол мүз барды 5500 деп айтып жатат. Бул агас ушул уйду алып чыгып баратсат 45600 болду дейт. Алгач сан уйлардан бир аз көрөлү, андан кийин жаш торпокторго дагы өтөбүз. Ушунда жаңы туулган музос менен бар экен. Жаш кунажыныкы муну сурап көрөлү канча деп жатат. Мына канчанчы баласы экен? Экинчи. Канчада атасыңар? Экинчи баласы экен, муну 65000 кеми бар деп айтып турат. Ба болду болбодубу? Канчага бербедиңер? 56. 56000ге бербептир. Мына ушундай уйларды боз деп айтып жатат сатуучу. 55000 кеми бар дейт баасын. Бунусун 50000ге бербедим дейт. Мына жерде өзгөчө болгон парылда дагы уйлар бар экен. Ушулардан дагы бир аз сурап маалымат алып көрөлү. Мына кадырман көрүүчүлөр, бул Абердин Ангус парылдадагы ушундай кунажындар экен. Азыр боз деп жатат сатуучу. Экинчисин туйт дейт. Эгер тууган болсо баасынын 110000 кеми бар дейт. Болгону ушул үчөө калыптыр азыр. Калгандарын сатпайм дейт. Азыр сатыла турган ушул үчөө калыптыр. 110000 кеми бар деп айтылыш баалары болуп турат. Абердин Ангус парада дагы уйлар экен достор. Ушундай туяктары бир аз жоон жолпу келген ушундай болот экен булар. Азыр мен сиздерге мүмкүн болсо сатуучунун номерлерин алганга аракет кыламын. 352 беле? 552 91 46 91 91 46 91 мына ушул номерлерге чал байланышсаңыздар болот экен. Бирок сатыла турган ушул үчөө эле калды деп айтып жатат сатуучу. Эгер сиздерге ушундай Абердин Ангус парада уйлар керек болгон болсо агабызга чал байланышсаңыздар болот достор. Мына ушул уйду 60000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп турат. Кысыр экен. Мына ушул музос менен уйду 80000 кеми бар деп турат. 70000ге бербеген экен. Ушул биринчи музос экен. Азыр боз экен, бирок бир аз кечирээк деп айтып жатат. Мына жерде жаш эркек торпоктор бар экен. Жазга 1 жашар болуп калат. Мына ушулардан сурап көрөлү канча деп жатат. Салам алейкум, канчада атасыңар? Эркек торпок 28. Ургачысы 25. Мына ушул ургач экен да? Мына ургач. 28000, 25000 кеми бар деп турат. Бирөөсү эркек торпок экен, бирөөсү ургач экен. Бул жерде агабыз дагы эркек торпок. Эркектерби? Канчада атасыз баарды? 23'ten алдым да. Сау болуңуз. 23'ten алдым да? Пайдасын берсе сатасыз. Басканан бул. Кабарчы 24. Мына ушундай торпоктор 23000 алыптыр, пайдасын берсе кайра сатам деп кармап турат агаларыбыз. Бул жерде да жаш торпоктор бар экен, жазга 1 жашар болуп калат. Эркек торпокторду канча деп жатат экен? Бар эркекпи? Мыналар канчада атасыздар эркектерди? Мына экөө канчада атасыз ушуларды? 28000 кеми бар деп айтып турат агабыз. Мына кургачыларды канча дедиңиз? 23000. Тез жадам ба? Тез кабар ба? Кабар 24. Мына ушундай баалар болуп турат экен ургач торпоктор. Азыр мына жерде дагы жакшы чему кара болгон торпок экен, мунусун дагы көрөлү. Эркек ургачы ургач торпок экен.
Бұларды қанша татасын? Екатерин ұрғаш оқшайды, а? Екатерин ұрғаш кен 25 мінден кем бар деп тұрады. Жанында тұрған бұлда ұрғаш кен, бұны 21 мін кем бар деп айтып жатады жігіт. Мына жерде ағаларыз ұрғаш торпақты бағылып атысады. Қанша ағалары сұрап көрелі? Қанша ер қойдыңыз? Кішіне аяқ дүниесі. 30 мин кем бар деп айтып тұр. Ағаз 26 минге сұрап жатады екен азыр ұшын ұрғаш торпақ екен. Мына жерде біраз кішінекейірек қалар екен, жазға бір жашар болып қалады. Бұларды 35 мыңнан кем бар деп айтып жатады. 32 мыңға бағып алып тұр. Біраз қоштамар беремін деп тұрады бұл ағаз. Жанындағысын 40 мың кем бар деп тұрады. Жазға бір жашар болып қалады. Бұл жерде да сатыла тұрған бұғалар бар екен. Жазға бір жашар болып қалады. Еркектерің қанша татасы? Еркектерің 35 нарқысы, 27 мен, нарқысы 26 мен. 30 мен, 27 мен, нарқына 26 мен. Айтылыш балары болып тұрады, кемітіл берілді, албетті. Оштан келді, қамай, оштан. Оштан келді бұлар, а? Оштан алып келген екен ағаларыз. Оштында еркек торпақтарын балары болып тұрады. Та бары башка же ушуларлы. 3-3. Номериңиз айтып коюлу. Номерин керек жок. Мен. Базарыңыз берсин, а? Жакшы сатып алыңыз. Мына ушул бир жашар болгон бука экен, муну 50 миң кем бар деп турат. Мына жерде да эркек торпоктор бар экен, бир жашар болгон эркек торпоктор. Ушулар кайсы атасыңар? 86 миң калды. 86 миң калдыңар ба? Оно 50 миң, оно 45 миң. 50 миң, 45 миң. Оно 40 болды ба? 37 болды. 37. Болчу? 35 миң. Алын тұр сол. Еркек торпоктор. Сатылабы бұлар қайда? Сатылабы? Мына пайдасын берсеңер қайра сатабыз деп сол жігіттер айтып тұрады. Мына ушул жерде топоздор бар экен. Мына ушул кичинесин 23 миңге бериптир. Наркы чоңдорун 44 миңден деп айтылыш баалары болуп турат. 5-6 жашар болуп калган топоздор экен булар. Бул жерде мына ушундай чоң бука бар экен, бирок сатылган малынганы билбедик. Жанында сатуучусу жок экен. Болып қалса сұраш керек еле. Чоң бұқ екен. Мынашындай чөйрелер да өлтіріп атышады екен. Көбейіп кеткен екен. Мынашындай изоназид деген дарын берсе осындай өлеткен бұлар. Жұндай өліп қалады екен ғой тәңірсіңе. Дарыны бирдемкеге кошуп бересизби өзүң эле? Өпкөгө. Бул кандай таблетка болобу же? Ушуну эле талкалап, майдалап берип коет. Мыналарды окуп жегенде эмне чапкылап өлтүрдүңүз биз? Жок. Бул өлгөн дары менен өлгөн о, таш менен өндүрүп тиштерин сындырдым да. Эчкилер жеп атабы? Кичкилерди жеп атат экен ушундай чөйрөлөр. 13 өлө. Бирөөсү? Неме дарысын кайсы жерден алса болот? Дарысын. Дарысы жок, Украинадан алдырып атабыз. А, Украинадан алдырып атасыңар. Дарысын Украинадан алдырып атасыңар.